Саламатсыздарбы достор. Бүгүн мен сиздер үчүн дагы жакшы тема жана кайрылуу жасайын деп чечтим. Эми эмнегедир мындай вопрос болсо, мисалы эмнеге эле кечке эле кайрылуу жасаган, анткени кыргыз эли менен өтүнүч, суранычтар көп да. Биз оңолушубуз керек жакшы жакка, ошол сыяктуу дегендей бүгүнкү да өтүнүчүм, суранычым бар. Эң бүгүнкү нерсе аябай кечиримдүү болголучу кыргыз эли. Куру намыс эмес, кечиримдүү бололучу. Бири-бирибизди кечире билели, бири-бирибизди кечирип, любой эмне болсо да кечиреличи. Мына жаңы эле видео көрдүм, телекүзөттөн, аны көрсөңүз керек, өз карындашын агасы өлтүрүп коюптур да. Ал эмне болгон десе, якобы ошол карындашы көчөдө жүрүп, көчөдөн төрөп коет. Эми баягы ар ким менен жатып төрөп коет дейт да, баягы жаңылган экен да. Пенде да по-любому жаңылат. Анан төрөп койсо, ошого апасы баласына айтат: "Мына мен сенин карындашың ушинтип көчөдө жүрүп төрөп коюп, мен көчөдө баса албай калдым. Мен элден уялып өлгөнө калдым" десе, как аны мындай поучительный катары кызды тиги баласы менен апасы экөө уруп атып, башкача уруп, сен ушинтесиң деп атып, анан бир кезде катуу түртүп алып, цементке сүзүп, кыз өлүп калат. Анан алып барып каналга ыргытып ийишет. Аны милициялар каналдан өлүктү таап алып, анын артынан барып тиги бала менен апасын түрмөгө отургузушуп, шектүү катары. Аларды азыркы учурда кармап отуруп, типа аларга сот жакында болот и соттолуп жоголушат, короче, бир сөз менен айтканда. Бул эмнеден? Бул кечиримдүүлүк жоктуктун айынан болду. Эгер ошол апа кечиримдик, апа да кантсе дагы кечиримдүү болгондо, ой кой, бул менин кызым да, бул менин каныман жаралган кыз, бул менин денемен чыккан кыз деп ошонун кылып койгон күнөөсүнө кызым жаңылып калды го дейт болчу. А тиги бала деле кечиримдүү болуш керек да, апасына айтыш керек болчу: апа, кечиримдүү болбойсузбу? Эми ну и что? Ну, хорошо, туура эмес кылды. Давай лучше муну там карындашымды Бишкекке жиберебиз же мындай, же давайте баарыбыз Бишкекке көчүп кетебиз, башка жака кетип калабыз, эгер бияктан уялып атсаң, биз тааныбаган жака деп айтыш керек эле да. Жок, андай эмес, тиги кызды сабаш керек. Мына милициялар айтып атат, жөн эле кызды коркутуп коем деп атышып, кызды өлтүрүп алышкан. Короче, мындай гнев, мындай нерв, мындай эме да, мындай негатив, аябайчы. Жөн эле коркутуп коем деп. Дагы бир случай, адамдын кечиримсиздиги да. Жок, кечиримсиздик эмес. Адамдын вот курнамыстуулугу. Ой, эл эмне дейт? Элге шерменде болобуз. Деген. Өткөндө айтылып атат, бир там кайсы видео экенин не помню. Короче, аялы кызды ала качып кетет, үйлөнүшөт. Анан кийин кызды күйөөсү сабай берет. Анан ата энесине качып барып, ата энесине: "Мына мен муну менен жашабайм", там анын баары жана ала качуудан да. "Мына муну менен жашабаймын, мен ажырашам" десе, ата энеси эмне дейт? "Кой, биз элге шерменде болобуз. Тигинин кызы деген уялып жашабай коюптур деп шерменде болобуз. Андан көрө жаша бар". Карагылачы. Адам курнамыстанып атып, мына курнамыз кызынын жашоосун талкалап атат. Курнамыз, кечиримсиздиктин айынан. Адам бирөө түрмөгө соттолуп кетсе, биз аны соттолуп кетиптир деп аны жаман көрөбүз. Бирок ал адамды кечирип коюш керек. Ал дагы пенде. Ал жаңылыштык кылбалды, туурабы? Койт, кандай болбосун, ал адам да. Аны Кудай жаратты да. Кудай жараткан нерсени биз жаман көрүп атабыз да. Ооба, жаңылыштык кылды. Но эртең оңолот да, адам барып оңолот. Биз кечиргенди билбейбиз, биз эч кимибизчи мындайчы. Жок, кечирбеш керек. Лучше гордыня, лучше биз деген намыстуубуз деш керек. Кечирип кереги жок. Эмнеге кечирип койбойбуз? Трагедия, өлдү, бүттү. Шерменде болбодукпу деп. Дагы бир окуя. Бир күнү эле баягы сахабаларбы,
ушул историяны айта берейин. Эми даватчылар деп коеюн. Даватчылар отуруп эле бир мындай отуруп эле нет, жакшылап айтканда, бир сөз менен айтканда, наверное, саллаллаху алейхиссалам Мухаммед биздин Мухаммедибиз. Кечирип коюңуздар, мен туура эмес айтып алдым. Саллаллаху вассалам Мухаммед, короче, биздин Кудайдын элчиси Мухаммед Мухаммедибиз. Кечирип коюңуздар, туура эмес айтып алсам. Түшүндүңүздөр, Кудайдын элчиси. Кудайдын элчиси баягы сахабаларга айтат экен да, мечиттин ичинде отурса эле, азыр мен силерге бейишке гарантированно кирчү адамды айтып берейинби дейт экен да. Десе, азыр эшиктен кирет дейт экен да. Ал эшиктен кирет экен, бир кишичи. Ана деп калышат экен. Анан экинчи күнү дагы айтат экен да. Азыр мен силерге бейишке гарантированно кирчү адамды көргөзүп берейинби дейт экен да. Десе, азыр эшиктен кирет дейт экен да. Кирет экен анан. Ошентип 3 жолу тең, баягы Кудайдын элчиси айтканда 3 жолу тең бир эле адам кирет экен да. Анан бир сахаба аябай кызыгат экен. Бул эмне кылат? Эмне кылат бул экен деп, анан баягы тиги ошол адамга барып анан айтат экен да. Мына калп айтат экен да, эмче барып айтат экен, ага, мен атам кубалап ийди эле, үйдөн сиздикине бир 3 күн жашап турайынчы, атамдын жини тарагыча дейт экен да. Десе ал макул деп киргизип коет экен үйүнө. Анан 3 күн бою тиги адамды карайт экен, эмне кылат? Эртең менен турат, как обычно эле башкалардай, эртең менен турат, намаз окуйт, ишин кылат, түштөсүн намаз окуйт, там бир кечке жугу асырын окуйт, кечинде куптанын окуйт, бүт так эле ошондой эле да, шамын окуйт, куптанын окуйт дегендей, бүт баарын окуйт. Эч айырма жок. Анан 3 күндөн кийин айтат экен да, эми ага байкеси ушу мени атам деле кубалаган эмес, ушу өткөндө Кудайдын элчиси айтты эле, ушу бейишке кирүүчү адам, ушу сен эмне кыласың десен, анан ойлонуп, ой, мен как силерге окшогон эле адаммын дейт экен да. То есть эчтеке деле кылбайм депчи. Анан деп алып анан, наверное, жаңылып калам го же билбейм деп алып анан ал кетип эшиктен чыгып баратса эле тиги айтат экен, токтой турчу, может ушул бир нерседир дейт экен да. Күндө кечинде жатарда дейт, мен бүгүн кимге таарынсам ошонун баарын кечирем дейт. Жатардын алдында ким мага жаман сөз айтса дейт, ошонун баарын кечирем дейт. Кимге туура эмес кылып алсам ошонун баарынан кечирим сурайм дейт. Ну эми кечирип кой, о Кудай, кечирип кой, ушу тиги жамандык кылып алдым деген сыяктуучу. Может ушул болуш керек дейт да. И действительностинде ошол болуп эсептелет экен да. Анткени деген пенде болгондон кийин кечиргенди билиш керек экен. Биз бири-бирибизди кечиргенди билишибиз керек экен. Бул сөгүп койдубу? Жок. Сен мени сөктүң эмес. Кечирип коюш керек аны. Эчтеке болбойсуң. Эч жериң кемип калбайт. Тиги мени чаап жөөлөп кеттиби? Эчтеке болбойт. Кечирип кой. Бир адам жамандык иш кылып, туура эмес кылып алдыбы? Акчасын жоготуп алдыбы? Кечирип кой. Ал эртең кайра табат акчасын. Туура эмес бир иш кылып, билбейм там, бирөөгө жамандык жасап алдыбы? Аны күнөөлөбө. Күнөө кылып алса кечирип кой. Ой, Кудай өзүң кечире көр ушул адамды деп. Ушу кечиримдүүлүк жоктугун айынан бизде көп нерсе болуп атат. Кечирип коюш керек. Бири-бирибизди кечирип турсак, кана ошондо гана бири-бирибизди сыйлайбыз да, анан өнүгөбүз да. Жок, бизди кечирбеш керек. Тиги мени шерменде кылбадыбы, мына ушинтпедиби деп. Ошондуктан туугандарым, досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр, обязательно бөлүшүңүздөр, лайк басыңыздар, өз оюңуздарды обязательно комментарийга жазыңыздар. Комментарий менен окуймун. Ошондуктан туугандарым, кечиримдүү бололу. Эгер мен туура эмес сүйлөп алсам, мени да кечириңиздер. Сиздер комментарийда туура эмес жазсаңыздар, мен баарыңыздарды кечирем. Ошондуктан баарыбыз кечиримдүү бололу. Сак саламатта калыңыздар.